21 бап. Теңир өз айтканындай Сарага назарын салып, ага айткан сөзүн аткарды. Саранын боюна бүтүп, Кудай айткан мезгилде Ибрайым картайган кезде ага уул төрөп берди. Ибрайым өзүнүн Сарадан төрөлгөн уулуна Исхак деген ат койду. Кудай ага осуяттагандай, 8-нчи күнү Ибрайым өз уулу Исхакты сүннөткө отургузду. Уулу Исхак төрөлгөндө Ибрайым 100 жашта эле. Ошондо Сара: "Кудай мени күлкү кылды. Мен жөнүндө ким укса да күлөт го. Сара бала эмизет" деп Ибрайымга ким айта алар эле. Бирок ал каарыган кезде мен ага уул төрөп бердим деди. Бала чоңоюп эмчектен чыгарылды. Исхак эмчектен чыгарылган күнү Ибрайым чоң той берди. Сара Мисирлик Ажардын Ибрайымга төрөп берген уулу Исхакты шылдыңдап жатканын көрүп калып, Ибрайымга мындай деди: "Бул күңдү уулу менен кошо кууп чык. Анткени анын уулу менин уулум Исхак менен бирге мураскор болбойт." Исмаил жөнүндө айтылган бул сөз Ибрайымга катуу тийди. Бирок Кудай Ибрайымга: "Уулуң менен күңүң үчүн кайгырба. Саранын айтканынын баарын кыл. Анын тилин ал, анткени сенин тукумуң Исхак аркылуу аталат. Күңүңдүн уулунан да мен эл жаратам, анткени ал сенин уулуң" деди. Ибрайым эртең менен эрте туруп, тамак аш жана бир чанач суу алып, Ажардын ийинин артып, баласын колуна берип, аны кое берди. Ажар кетип бара жатып, Беер-Шеба чөлүндө адашып калды. Чаначта суу калбай калгандыктан, баласын бадалдын түбүнө калтырып, жаа жебеси жеткидей алыс барып отурду да, баланын өлгөнүн көргүм келбейт деп, анын каршысында отуруп алып боздоп ыйлады. Кудай баланын үнүн укту. Ошондо асмандан Кудайдын периштеси Ажарды чакырып: "Ажар, сага эмне болду? Коркпо." Кудай баланын үнүн жаткан жеринен укту. "Ордуңан туруп, баланы тургузуп, колунан ал, анткени мен андан улуу эл чыгарам" деди. Кудай Ажардын көзүн ачты. Ошондо ал суусу бар кудукту көрдү. Анан ал барып, чаначка толтура суу алып келип, балага ичирди. Кудай бала менен болду. Ал чоңоюп чөлдө жашап калды. Жаа тарткан мергенчи болду. Ал Паран чөлүндө жашады. Энеси ага Мисир жеринен аял алып берди. Ошол убакта мындай окуя болду. Абимелек өзүнүн аскер башчысы Пихолго жана Ибрайымга: "Эмне кылсаң да бардык иште Кудай сени менен экен. Сен азыр ушул жерде мага сени да, уулуңду да, небереңди да таарынтпайм деп Кудай менен ант бер. Мен сага кандай жакшылык кылсам, сен да мага жана өзүң жашап турган жерге ошондой жакшылык кыл" деди. Ошондо Ибрайым: "Ант берем" деди. Анан Ибрайым Абимелектин кулдары суусу бар кудукту тартып алган үчүн Абимелекти жемеледи. Абимелек болсо: "Муну ким кылганын билбейм. Сен да мага айткан эмессиң. Мен ал жөнүндө ушуга чейин уккан эмесмин" деди. Ошондо Ибрайым майда жана бодо малдан алып Абимелекке берди. Ошентип экөө тынчтык келишимин түзүштү. Ибрайым майда малдан 7 козуну өзгөчө бөлүп койду. Абимелек болсо Ибрайымдан: "7 козуну бул жерге өзгөчө бөлүп койгонуң эмнең?" деп сурады. Ал ага: "Бул 7 козуну менин колумдан ал. Кудукту мен казганыма булар күбө болсун" деп жооп берди. Ошондуктан ал бул жерди Беер-Шеба деп атады. Анткени бул жерде экөө антташты. Ошентип Беер-Шебада тынчтык келишими түзүлдү. Анан Абимелек менен аскер башчысы Пихол Пелишти жерине кайтышты. Ибрайым Беер-Шебанын жанына токойчо отургузуп, ал жерде түбөлүктүү Кудай Теңирдин атын чакырды. Ошентип Ибрайым Пелишти жергесинде келгин болуп көп жыл жашады. 20 бөлүм. Анткени асман падышачылыгын бул нерсеге салыштырууга болот. Таңзаардан бир кожоюн өзүнүн жүзүмдүгүнө жумушчуларды жалдаганы чыкты. Ал күнүнө 1 динарийден төлөп бере турган болуп, жумушчулар менен макулдашкандан кийин аларды жүзүмдүгүнө жөнөттү. 3 саат чамасында кайра чыгып, ал базар аянтында жумушсуз жүргөн адамдарды көрдү да, аларга: "Силер да менин жүзүмдүгүмө баргыла. Тийиштүү акыңарды төлөп берем" деди. Алар жүзүмдүккө кетишти. Ал 6 жана 9 саат чамасында кайра чыгып, дагы ошондой кылды. Ал 11 саат чамасында кайра чыгып, жумушсуз жүргөн дагы бирөөлөрдү көрүп: "Бир күн бою бул жерде бош турганыңар кандай?" деди. Алар болсо: "Бизди эч ким ишке жалдаган жок" деп жооп беришти. Ошондо ал аларга: "Силер да менин жүзүмдүгүмө баргыла. Тийиштүү акыңарды төлөп берем" деди. Кеч киргенде жүзүмдүктүн ээси чарба иштерин башкаруучусуна жумушчуларды чакырып, аларга акыркыларынан баштап биринчилерине чейин эмгек акыларын бер деди. 11 саат чамасында жалданып иштегендер келип 1 динарийден алышты. Биринчи келгендер көбүрөөк алабыз деп ойлошкон, бирок алар да 1 динарийден алышты. Алгандан кийин кожоюнга нааразы боло башташты. Алар кожоюнга: "Бул акыркы келгендер 1 эле саат иштешти.
Бирок сен аларды кирели кечке күндүн ысыгында иштеген бизге теңеп койдуң дешти. Ошондо жүзүмдү кээси алардын бирине мындай деди: "Досум, мен сени алдаган жокмун. Сен мени менен 1 динарийге макулдашпадың беле? Өз акыңды алгында кете бергин. Сага канча берсем, акыркы келген бугада ошончо бергим келет. Өзүмдүкүн өз каалагандай пайдаланууга акым жокпу? Же менин берешендигимди көрө албай жатасыңарбы?" Ошентип акыркылар биринчи, биринчилер акыркы болот. Анткени чакырылгандар көп, бирок тандалгандар аз. Иерусалимге бара жаткан жолдо Ыйса 12 шакиртин четке чыгарып алып мындай деди: "Мына, биз Иерусалимге бара жатабыз. Адам уулун башкы ыйык кызматчылар менен мыйзам окутуучулардын колуна салып беришет. Алар болсо аны өлтүрүүгө өкүм чыгарышат. Аны бутпарастардын колуна салып беришет. Алар болсо аны шылдыңдашат, сабашат, айкаш жыгачка каташат. Үчүнчү күнү ал тирилет." Ошондо Зебедей уулдарынын энеси уулдары менен Ыйсанын жанына келип таазим кылды да бир нерсе сурамакчы болду. Ыйса аялдан: "Эмне каалайсың?" деп сурады. Аял: "Ага, сенин патшачылыгыңда бул эки уулумдун бири оң жагыңда, бири сол жагыңда отурса экен, ушундай буйрук берчи" деди. Ыйса мындай деп жооп берди: "Эмне сурап жатканыңарды өзүңөр билбейсиңер. Мен иче турган чөйчөктөн иче аласыңарбы? Мен чөмүлдүрүлө турган чөмүлдүрүү менен чөмүлдүрүлө аласыңарбы?" "Ошентип алабыз" дешти алар. Ошондо Ыйса аларга: "Мен иче турган чөйчөктөн ичесиңер. Мен чөмүлдүрүлө турган чөмүлдүрүлүү менен чөмүлдүрүлөсүңөр. Бирок оң жагыма же сол жагыма отургузуу менин колумда эмес. Атам кимге даярдаган болсо, ошол отурат" деди. Муну уккан берки 10 шакирт эки бир тууганга ачууланды. Ыйса аларды чакырып алып: "Элге башчылар үстөмдүк кылып, төрөлөр бийлик жүргүзөрүн билесиңер. Бирок силердин араңарда мындай болбосун. Араңарда ким чоң болгусу келсе, ал силерге кызматчы болсун. Араңарда ким биринчи болгусу келсе, ал силерге кул болсун. Анткени Адам уулу да өзүнө кызмат кылдыруу үчүн эмес, тескерисинче өзү кызмат кылуу үчүн, өз жанын берип көптөрдү куткаруу үчүн келген" деди. Алар Жерихондон чыгып бара жатышканда Ыйсанын артынан көп эл ээрчиди. Жол боюнда отурган эки сокур адам Ыйсанын өтүп бара жатканын угуп: "Теңир, Дөөттүн уулу, бизге райым кыла көр" деп кыйкыра башташты. Элдин тыйганына болбой, алар ого бетер катуу кыйкырып жатышты: "Теңир, Дөөттүн уулу, бизге райым кыла көр!" Ыйса токтоп, аларды жанына чакырды да: "Менин эмне кылышымды каалайсыңар?" деп сурады. Алар ага: "Теңир, көздөрүбүз көрсө экен" дешти. Ыйса боор оруп, алардын көздөрүнө колун тийгизди. Ошол замат алардын көздөрү көрүп калды. Анан алар Ыйсанын артынан ээрчип жөнөштү. 10 бөлүм. Мөөр баскандар булар болду: Хахалия уулу Некемия, Тыршата жана Ситкия, Серая, Азария, Жеремия, Пашкур, Амария, Малкия, Хатуш, Шибания, Малух, Харим, Меремот, Обадия, Даниэль, Гиптон, Барух, Мешулам, Абия, Миямин, Мазия, Билгай, Шемая. Булар ыйык кызмат кылуучулар. Лебилер: Азания уулу Жешуя, Хейнадат уулдарынан Бинуй, Кадмиел. Алардын бир туугандары: Шебания, Одия, Келита, Пелая, Ханан, Миха, Рехоп, Хашабия, Закур, Шейребия, Шибания, Одия, Бани, Бенуну. Эл башчылар: Парош, Пахатмаап, Эйлам, Зату, Бани, Буни, Азгат, Бейбай, Адония, Бигбай, Адин, Атеир, Хиския, Азур, Одия, Хашум, Бейцай, Хариб, Анатот, Нейбай, Махпияш, Мешулам, Хейзир, Мешейзабель, Садок, Джадуя, Пелатия, Ханан, Аная, Ошуя, Ханания, Хашуб, Алокеиш, Пилха, Шобек, Рехум, Хашабна, Маасея, Акия, Ханан, Анан, Малух, Харим, Баана. Калган элдер: ыйык кызмат кылуучулар, лебилер, дарбазачылар, ырчылар, нетиндер, бөтөн жерлик элдерден бөлүнүп, Кудайдын мыйзамына киргендер. Алардын аялдары, уулдары, кыздары, мыйзамды түшүнө алгандардын баары бир туугандарына, алардын атактууларына кошулуп, Кудайдын өзүнүн кулу Муса аркылуу берген мыйзамы боюнча жүрүүгө жана өз Кудай Теңирибиздин осуяттарын сактап, буйруктарын, мыйзамдарын аткарууга, кыздарын бөтөн жерлик элдерге бербөөгө, уулдарына алардын кыздарын алып бербөөгө, бөтөн жерликтер өздөрүнүн сата турган мал мүлкүн ишембиде алып келгенде, ишембиде ыйык күндө алардан эч нерсе албоого жана 7-жылы ар кандай карыздарын кечип коюуга ант беришип, антты буссак,
бизге каргыш тийсин дешти. Кудайыбыздын үйүнүн керектөөлөрүнө жылына шекелдин 3/1 берип турууну да өзүбүзгө мыйзам кылып койдук. Алар нан тартууларына, күн сайын коюлуучу нан курмандыктарына, күн сайын чалынуучу бүтүндөй өртөлүүчү курмандыктарга, ишемби күнү ай жаңырган сайын өткөрүлүүчү майрамда, ар кандай майрамдарда чалынуучу курмандыктарга, ыйык буюмдарга, Исраилдин күнөөсү үчүн чалынуучу курмандыктарга, Кудайыбыздын үйүндө өткөрүлүүчү бардык нерселерге арналсын. Биз ыйык кызмат кылуучулар, лебилер, эл мыйзамда жазылгандай Кудай Теңирибиздин курмандык чалынуучу жайында дайыма от күйүп туруш үчүн жыл сайын белгиленген убакта жеткирилип туруучу отунду кайсы уруу кайсы убакта Кудайыбыздын үйүнө жеткирип турарын билиш үчүн өкчөмө ташыргыттык. Жыл сайын Теңирдин үйүнө жерибиздин алгачкы түшүмү менен жемиш бактарыбыздын алгачкы мөмөлөрүнөн жеткирип турууга да милдеттенме алдык. Ошондой эле мыйзамда жазылгандай Кудайыбыздын үйүнө ыйык кызмат кылуучуларга, Кудайдын үйүндө кызмат кылгандарга тунуулдарыбызды, ири жана майда малыбыздын биринчи төлүн жеткирип берүүгө милдеттенме алдык. Бастырылган даныбыздын алгачкы түшүмүн, ар кандай тартууларыбызды, жемиш бактарыбыздын мөмөлөрүн, зайтун майларыбызды, шараптарыбызды ыйык кызмат кылуучуларга, Кудайыбыздын үйүндөгү кампаларга жеткирип беребиз. Лебилерге болсо жерибизден алынган түшүмдүн 1/10 жеткирип турабыз. Бардык шаарлардан, дыйканчылык кылган бардык жерлерден лебилер түшүмдүн 1/10 алып турушат. Лебилер 1/10 алып жатканда Аарондун тукумунан чыккан ыйык кызмат кылуучу алардын жанында турат. Лебилер алган ондуктарынын 1/10 Кудайдын үйүндөгү кампалар үчүн бөлүнгөн бөлмөлөргө жеткиришет. Анткени ал бөлмөлөргө Исраил уулдарында эле лебилерде тартууга келген дан, шарап, зайтун майларын жеткирип турууга тийиш. Ал жерде ыйык идиштер, кызмат кылган ыйык кызмат кылуучулар, дарбазачылар, ырчылар турат. Ошентип биз Кудайыбыздын үйүн таштабайбыз. 20 бөлүм. Козголоң басылгандан кийин Павыл шакирттерди чакырып, аларга насаат айтты. Анан алар менен коштошуп Македонияга жол тартты. Македонияны кыдырып Исага ишенгендерге көп насаат айткандан кийин Грецияга келди. Павыл ал жерде 3 ай болгондон кийин Сирияга Македония аркылуу кайтып келүүнү чечти. Анткени кеме менен Сирияга жол тартар алдында жүйүттөр ага каршы козголоң чыгарышты. Бероялык Пурдун уулу Сосипатр, Тессалоникалык Аристарх менен Секундос, Дербелик Гай, Тиметей жана Асиялык Тихик менен Трофим аны Асияга чейин узатып барышты. Алар бизден мурун жолго чыгып, бизди Троаста күтүп турушту. Биз болсо ачыткысыз нан майрамынан кийин Филиппиден кеме менен чыгып, 5 күндөн кийин аларга Троаска келип, ал жерде 7 күн болдук. Жуманын 1-күнү Павыл нан сындыруу үчүн чогулган шакирттер менен сүйлөштү. Ал эртеси күнү жолго чыга турган болгондуктан, алар менен түн ортосуна чейин сүйлөшүп отурду. Биз чогулган үйдүн жогорку бөлмөсүндө көп шамчырак күйүп турган. Терезеде Эйтих деген бир жаш улан отурган. Павылдын сөзү узакка созулгандыктан ал катуу уктап кетип 3-чү кабаттан жерге кулап түштү. Карашса ал өлүп калыптыр. Павыл төмөн түшүп, өлүктүн үстүнө жатты да аны кучактап, "Коркпогула, анын жаны өзүндө" деди. Анан ал кайра жогору чыгып, нан сындырып андан жеди. Түнү бою аңгемелешип отуруп, таңгамаал жолго чыкты. Бул арада жаш уланды үйгө түрүү алып келип, бардыгы кубанычка батышты. Биз Павылдан мурун кемеге отуруп, Ас шаарын көздөй жол тарттык. Биз аны ошол жерден алып кетмекпиз. Ал өзү жөө баргысы келгендиктен бизге ушундай кылууну буйруган. Аны менен биз Аста жолуктук да Миттелене шаарына чогуу келдик. Ал жерден кеме менен сүзүп чыгып, эртеси күнү Хиос аралынан алыс эмес жерге келип токтодук. Анын эртеси Самос аралынын жанындагы Трогилий шаарында болуп, 1 күндөн кийин Милет шаарына келдик. Анткени Павыл Асияда убакытты кетирбеш үчүн Эфестин жанынан өтүп кетүүнү чечти. Анткени ал мүмкүн болсо 50-күн майрамында Иерусалимде болуу үчүн шашып бара жаткан эле. Ал Милеттен Эфеске киши жиберип, жыйын башчыларын чакыртты. Алар келишкенде Павыл аларга мындай деди: "Өзүңөр билесиңер, мен Асияга келген күндөн тартып бардык убакта жаныңарда болдум. Жүйүттөрдүн кара ниеттигинин айынан башыма келген сыноолор учурунда Теңирге момундук менен, көз жаш менен кызмат кылдым. Силерге пайдалуу боло турган нерселердин бардыгын айттым. Силерди бүт эл алдында да үймө-үй кыдырып да окуттум. Жүйүттөргө да, элдиндерге да тобо кылуу жөнүндө жана Теңирибиз Иса Машаякка ишенүү жөнүндө жарыяладым. Азыр болсо рухтун жетеги менен Иерусалимге бара жатам. Ал жерде мени эмне күтүп тургандыгын билбейм. Бирок мени кишендер жана азап кайгылар күтүп тургандыгын ыйык рух мага ар бир шаарда эскертип жатат.
Бирок мен эч нерсеге карабаймын жана өз өмүрүмдү эч аябаймын. Алдымда турган жарышты жана Теңир Иса тапшырган кызматты, Кудайдын ырайымы жөнүндөгү жакшы кабарды таратуу ишин кубаныч менен аягына чыгарсам эле болду. Азыркы учурда мен муну билем. Мен жарыялаган Кудайдын падышачылыгы жөнүндө уккандарыңардын ичинен эч бириңер мындан кийин мени көрбөйсүңөр. Ошондуктан бүгүн силерге айтып коеюн. Мен эч кимдердин каныңар үчүн жооп бербейм. Анткени мен силерге Кудайдын эркин толугу менен айткам. Ошондуктан өзүңөргө жана ыйык рух тарабынан тапшырылган бүтүндөй үйүргө сак болгула. Теңирдин жана Кудайдын өз канын төгүп сатып алган жыйынын кайтаргыла. Анткени мен кеткенден кийин араңарга үйүрдү аябаган жырткыч карышкырлар кирерин билем. Шакирттерди ээрчитип кетүү үчүн өзүңөрдүн эле араңардан чындыкты бурмалап сүйлөгөн адамдар чыгат. Ошондуктан сергек болгула. Көз жашымды төгүп, ар бириңерди 3 жыл бою күн түн дебей тынымсыз окутканымды эсиңерден чыгарбагыла. Эми силерди бир туугандар, Кудайга жана анын ырайымы жөнүндөгү сөзүнө тапшырамын. Ал сөз силерди калыптандырып, ыйыкталгандар менен бирге мураска ээ кыла алат. Эч кимден күмүш да, алтын да, кийим да алууну каалаган жокмун. Силер өзүңөр билесиңер, өзүмдүн да жанымдагылардын да муктаждыгы үчүн өз колум менен эмгектендим. Ушинтип эмгектенип алсыздарга жардам берүү керек экендигин, Иса Теңирдин алганга караганда берген жакшы деген сөзүн унутпоо керек экендигин бардык жагынан көрсөттүм. Бул сөздөрдү айткандан кийин ал тизе бүгүп бардыгы менен чогуу сыйынды. Бардыгы аябай ыйлап, Павылды мойнунан кучактап өпкүлөштү. Аларды Павылдын "Мени мындан кийин көрбөйсүңөр" деген сөзү өзгөчө кайгыртты. Андан кийин алар аны кемеге чейин узатып барышты.